Бүгүн Алатоо аянтында кайрадан Садыр Жапаровдун тарапташтары чогулуп, аны премьер-министрлик орунга коюуну талап кылышууда. Дегени менен аянтта Атамекен партиясынан депутаттыкка аттанган Тилек Токтогазиевди колдогон экинчи тарапта өз мүдөөсүн талап кылышты. Бул маалда митингдин катышуучулары жана ар бир партиянын өкүлдөрү өкмөт үйүнө чогулуп, кайрадан координациялык кеңеш түзүштү. Кээ бир партиялар премьер-министр болом дегендер, дагы бир кызматта генеральный прокурор болуп алгандар, дагы укук коргоондор УКМКга отуруп алган байкелерибиз, алар деген азыр бир нерсени түшүнсүн, алар мыйзамсыз. Өлкөдөгү кырдаалга байланыштуу алыскы облустан келген жарандар да кайдыгер карабай жаштардын оюн угуп, элдин мүдөөсүн аткарып, кырдаалды ынтымак менен жеңген башчы келишин каалап өттү. Бийлик алмашып атат. Ошол жогорку бийликке келген эл азаматтарыбыз ушул жолку элдин улуу жеңишин жана жаштардын үмүтүн өчүрбөш керек. Өзгөчө жаштар азыр каны кайнап турат. Көп нерсени күтүп турат. Ошол көп нерсенин үмүттү жандыра турган. Азыр акча чачып, же болбосо бир мурунку 30 жылдыктай бир кооз нерселерди сүйлөп, кооз убадаларды берип, бирок өздөрүнө кооз турмуш курган мамиле жазала турган болсо, эл анда бул жолу такыр кечирбей турган нерсеге жаалданган жаштардын ушундай бир мамилесин көрдүм 3 күндөн бери. Эми каалап кетерим, ушул бийлик башындагылар эл менен бир тилекте бир максатта болгондо жолго коюш керек. Андан тышкары Элгира Сурабалдиева жарандардан талаптоочулуктан алыс болууга чакырды. Анын айтымында ишкерлердин мүлкүнө кол салсак, кыргыз экономикасы алсырайт. Анан урматтуу мамлекеттик кызматкерлерге кайрыла эле. Жумушка чыгыңыздар, мамлекет иштеш керек. Жеке компанияларга, бизнеске эч ким тийишпеш керек. Түнчүндө үйлөрүнө чейин барып коркутаттыр. Мынча берле, тынч берле. Ошолорду видеого тартып жөнөткүлө, эл билсин. Эч кимге ошондой бир да революционер үйдү тоногонго кирбейт. Бир да чыныгы революционер бизнести тоногонго барбайт. Чыныгы революционерлер жөнүндө ошондой ниети болсо. 5-6 октябрь күндөрү болгон тополоңдо Борбор кала бир топ өзгөрүп, таштандыга толуп калган. Аны тазалык ишканасынын кызматкерлери күнү-түнү тазалап, 20 тоннадан ашык таштандыны тазалашкан. Шаарды калыбына келтирип тазалоого ыктыярчылар да четте турган эмес. 663 кызматкер, көчө шыпырган кызматкер, анын ичинен 58 жашыл, андан тышкары 58 жашылдандыруучу, 51 атайын техника көчөлөрдө иштеп жүрөт. Шаардык түзүмдөрдүн бардыгы тең штаттык түрдө иштеш керек, анткени шаардын жашоосу токтобош керек. Белгилей кетсек, Бишкек суу каналы, Бишкек жылуулук тармагы штаттык түрдө ишин улантат. Нурай Кайратова, Бексултан Мурадилов, СТВ.